Амансыздар бы сүйүктүү көрүүчүлөр, барыңыздардын кармаган орозуңуздар кал болсун дейли. Ал эми Супер Кечи порталы бүгүн дагы мыкты бир каармандарды сиздерге тааныштырууга аракет жасайт. Бүгүнкү каармандарыбыз Амантур агабыз жана Мээрим эжекебиз болмокчу. Андыктан бизден алыстабай туруңуз. Айтсаңыз, Амантур байке менен качан, кантип таанышып калдыңыздарбы? Амантур менен мен больницада иштеп жүргөндө тааныштым. Ушу эмен 2015 керек э? 2008 тааныштыкбыз. 2008 тааныштык, анда мында келинчек бар болчу. Келинчегиңиз бар эле? Э, биринчи келинчеги бар болчу. Меники да бар болчу, биринчи жолдошум просто урушуп жүрүп, ажырашып кеткенбиз. Мына ошондо таанышкам. Ошондон сүйлөшүп жүрүп жүрөлү анан кийин баш кошуп алдык. Канча жыл сүйлөштүңүздөр? Жыл деле болгон жок. Ай эле. Ай эле сүйлөштүк. Мунун эки баласы бар, биринчи келинчегинен. Биринчи келинчегинен бир кыз, бир уулу бар. Меникинен биринчи турмушумдан эки эркегим бар. Анын экөөсүнүн ортосунан совместный жана кичинекей кызыбыз. Экөөсүнүн ортосундагы. Бул эки баласы тең мен колумда, экөөбүз кара өзүбүздүн колубузда энесине бербей койгонбуз. Бул ошо Уланбек, анан да уулу кызыбыз бар, ал эмеде. Шаарга кеткен, шаарда окуп, маникюрдун эмесин окуп атат. Алыс жеткенге окутабыз да эми финансовый жактын эметипчи. Ошо бүгүн Кудай буюрса бүттүм деп жана ачылат, диплом алып келем деп. Ошо сүнөштү киргизгенде мындай бир башкача болдуңузбу? Толкундануулар болдуңуз? Жок, толкундан болгон жок. Анда бул айтты, ким Амантур айтты. Мен жумушта болчумун, чалып айтты. Мээрим, келсең үйгө бүгүн келесиңби же эртең келесиңби, сүйлөшөлү сөз бар деди. Анан айттым, эмне сөз десем, келсең сүйлөшөбүз деди. Макул деп келсем, анан булай айтты, ушундай мен мамамдарга айткам, мен өзүмдүн жүрөгүм менен сүйгөндү, короче, өзүм алам, анан силер кийлигишпейсиңер деп айткам болчумун деп. Айтты, ушинтип баш кошпойлубу деп. Ошондон кийин эле коштук, баш кошуп алдык. Кайненем келди. Келип анан айылга келип, кайнатамдын эмеси өлгөн күнү болчу экен, ошого куран окуттук э. Куран окутуп эметкен, ошондон кийин жолугуп салышты. Ошо үйдөн калып калдык. Сизде эки бала, Амантур байкеде эки бала, анан кыйынчылыктар болгон жокпу баарыңар бир үйгө чогулганда? Жок, кандай болгон жок. Адамдын эмесинен болот экен, пейилинен болот экен. Адамдын пейили кенен болсо, бир комната кичкий болсо да ошого батып кетесиң. Пейилди кенен коюп эле, главное душаң таза болсо эле болду экен да. Мындай кыйналган деле жокпуз баягы. Кичкий комната, бул комната деп киши келген күндөр деле болуп атты. Бир эле комнатада жашап жүрдүк ошондо. Экиге үчпү ушундай комнатага жашап жүрдүк. Достору келет. Бир балам сандыктын үстүнө, бир балам мештин үстүнө, кызыбыз болсо жаныбызга, бул бер жака жатат. Бул экөөбүз босого жатып калабыз. Ошондой эле жашап эле жүрдүк. Көрбөгөндү көрүп, көрүнгөндүн ыкыр чикирин тазаладык. Үйдүн тазалап эле бир үйдөн бир үйгө көчүп атып эле батирлер квартира алып жүрүп. Ал чоң үйгө батпайсың э азыр. Ошо азыр. Мындай көпчүлүк элдер айтса керек э, сен ошо жана башта айтып өткөндөй эле келбетиң бар болсо, алты саның аман болуп, анан кийин эмне үчүн Амантурду тандадың деп айтышабы? Мурун айтышчы эмнеге буга баш кошуп атасың? Өзү инвалид болсо деп. Анда бул дагы баласы да кипсте болчу да. Бул да мындай болсо эркек жактан бул кан куйт, бала да ушундай болуп калат деп көп айтты. Эми баш кошкондон кийин баягы артка жол жок, эми
күйөнүн санын көбөйтүп эле кайра-кайра эле күйөөгө тие бергенде деле болбойт да. Бирөөнү кармадыңбы до конца ошо менен жашаш керек деп ары берди эле бул деле чоңойдун 15ке чыкты. Бат эле. Коркуп эметкенде деле болбойт. Жашай бериш керек, жашаш керек. Өзүң үчүн мурун азыр эмет балдар үчүн деп жашап атабыз азыр. Эми буга айтып атам. Мына балдар чоңойду эми. Экөөсү өзүбүз үчүн жашай элем депчи. Десем бул айтып берет, ай очередь келе элек экөөбүзгө кое отур депчи. Үй бүтмө, үй бүтмөйүнчө жок очередь бизге балдарды үйлөнтүп жайлантайлы деп. Ой, бул мени көрүнгөн жакка жибере берет. Аяштары чала, достору чалып эле, аяштары чалып эле сурай берет да. Ай кемпириң гана, мээримиң гана десе, ай тиги Турцияга учуп кетти, мына жаңы эле салып келатам дейт. Кайра кечинде салса, жаңы эле учуп келди деп, Америкага кетти деп, көрүнгөн жакка жибере берет. Анан күлө берем, бул эл кыдырбаган жердин баарын кыдырып келдим мен, болду эми, чарчадым Кыргызстанда эле кала берейинчи деп. Бул Амантурдун эмеси жакшы да. Кээ бир канча эмелерди үй бүлөлөрдү көрөм. Баягы жетпей атса деле жетпейт, жок деп отура беришет да. Биздин ар жагыбызда жок болсо дагы мисалы элге окшоп мал сал кармабайбыз, элге окшоп особняк салган жокпуз. Өзүбүз монтип эки комнат квартирада турабыз. Бул эмени ойлойт да, мына балдарды ойлоп эмете берет да. Кой, жай келди, обязательно көлгө алып барыш керек да, обязательно алып барат. Аяштар менен бир алып барат. Аа, булар эс алып жетишпей калыптыр деп кайра өзүнчө алып барып келет. Өзүбүз чыгарабыз деп. Ой, жаз келип калды, жай келип калды, баскыла жүргүлө тоого чыгарабыз деп. Ошо балдардын эле камын ойлоп жүргөнү да. Ушундай паркка барабыз жүргүлө деп жаңы жылда обязательно бар елканы көрүп келебиз баскыла деп ушундай да балдарды эметебиз да көбүрөөк. А кээ бирөөлөрдү калсаң кээ бирөөлөр келип айтат да үйгө киши көп келет биздикине негизи көп келет тааныштар эметип мына айтып берет да үйүңөрдөн киши үзүлбөйт тажабайсыңарбы силер эмнеден тажайбыз канча тиги бут кирсе ошончо бут кирет да келе берсин. Өздөрүнүн рыскысын өздөрү ичип кете берет деп ошондой биздин жашообуз. Балаңыз тууралуу айтсаңыз туа салбы же кандай? Бул дагы бул бир жаштан мысалы бир жарым жашынан го дейм. Бир жарымда жакшынакай эле төрөлгөн бул деле бала. Сизде эле болчу. Жакшынакай эле төрөлүп эле эметип анан тапчандан жыгылып кетип эле ушундай болуп калды. Жакшы эмеден эметип каралбай калды анан эме болуп калды да азыр бирок мунун деле диагнозу папасыныкындай болуп калды ломкость кости анан да эмне бирдеме эле ушундай да бул жашка чыккыча канча жолу эмеге барып кичинекей эле ойноп мындай жерден эле эметсе эле сынып калат анан больницага барабыз анысы туура эмес бүтүп калат кайра сындырып кайра тагат анан ошентип атып 5 жылдай болуп калды аңдып жүргөнүбүзгө жыгылба окуй эметпе деп врачтар айткан 18ке келсең чыккандан кийин анан алып келгиле кичине сөөгү катыганда кайра сындырып түстөйбүз дейт эми мунун каягына түстөйт эми түстөлбөйт да бул муну сындырыш үчүн бырчалап сындырыш керек түстөлбөй калды да буну кичке кезинде кайнем айткан боюнча эмне бутунду бир жерин сындырып алып больницага алып барып анан туура эмес укол атып коюп ошондон кетти дешти да ошо врачтын эмесинен кетиптир да анан билбейм ошо бойдон эле ушинтип 12 жашка чейин деди лангетка тагынып жанагы гипс кийип жүрүп андан кийин уже чоңойгондо балдар көп кийбей калат да кыйналып эметкенден ошо бойдон кийбей калды азыр деле мисалы кичке жерден бирдеме болуп жыгылып же бирдеме болуп эметип коляскасынан жыгылса деле сынат бир жума эле жатат үйдө баягы эмет коюп болду ошойдон кайра жакшы болуп калат да. Байкенин бир кызыктуу окуяларынан айтып бериңизчи. Экөөбүз эме окуялар көп эле болот бул экөөбүз бул кээде эметип калат да ак көңүл кармап эметип калганда жүр дордойго апарып кийинтип келейин деп жана пенсиясын алганда
Анан барабыз экөөбүз. Барганынын колун эме төкөз жетелеш болот, жетелеп сүйрөп күчөктөн алып жетелеп тартып алганын жакшы ошон. Анан жетелешип бараткандан кийин бул эми тамашалап күлүп, кыйкырып эметип кат. Мама, мама депчи. Тиги көйнөктү кийем, муну алып берчи, тигин алып берчи. Оюнчуктардын арасынан өтүп барасаң, оюнчук алып бербейсиңби деп. Кээ бир элдер жаман көрүшөт да. Аябай муну жетелеп алып берип койбойбу эми дегенсипчи. Анан буга айтып берем, жөн эле басчы эми, жөн эле эметпейсиң десем. Сен алып бербей койдуң, мен азыр өкүрөм, ийлейм деп эметсе тигилер карай берет, жана турган ряддагыларчы. Анан айтам, экинчи барбайм мен сен менен деп. Ошентип турушат. Анан бул менен кийим сийим алганы барганда эми бул эркек болгондо акчанын баары мында болот да. Мен эрчип алам, кызымды эрчитип алам. Кийим сийим алып берип атканда кээ бирөөлөр жаман көрөт, чын действительночу. Сен өзүң алтысаның аман туруп анан кийин өзүң акчаны бербей эмнеге бул берет? Эми жолдошуң болсо берет да бул. Менде акча жок болсо берет да бул. Десем ошентип албай эле койбойсуңбу кийим деп кайра мен урушкандар көп болот. Айтам, мен өзүң эле алып кел, өзүң эле эметчи деп азыр бүт өзү алып келет. Кыздарым, балдарымдын ич кийим, сырт кийимден полный өзү алып келет. Азыр могу кичкий кызым да чоңоюп эме болуп калды. Баарыбыздын размер эмелери үстүрөт, ошол билет да, ошол эрчип алып. Бүт кийим, бүт кийимден баштап бүт алып келет бул. Ошондой окуялар көп болот. Бир жакка барып той топурга барсаң да ушинтип коляскага сүйрөп алып жанына отуруп эми антракта эшикке чыксаң, аялдардын немесине кирип эметсең, ии жана сиздин балаңызбы дейт. Ай жок, жолдошум десем, ай экөөңөр окшошуп да кетет, балаңыз болуш керек деп ойлогом деп. Алар антишет. Капалаткан окуялар болобу? Эми баягы бул жашоодо, бул жок, бул жашоодо болот, андайлар бар. Баягы ичке кагышпай койбойт дечи. Баягы кээде түшүнбөстүк болот, кээде бир жерден туура эмес болуп калабыз. Анан баягы теме болгонсо чагылганда эле чартылып барып эле токтоп калабыз. Кайра эле отуруп алып окубас, анан кайра эле моундай кылыш керек, тигиндей кылыш керек деп кайра эле эметип калабыз да мындай. Кээ бирөөлөр бар экен го, таарынса тим эле жумалап айлап сүйлөшпөй, мүлөшпөй. Биз андайбыз жок. Эки саатка деле жетпейт. Бул аркы комнатада, мен берки комнатада жатып алам, бир маалда бул чала баштайт. Эмне десем, мама келбейсизби, келип койбойсузбу деп кайра эле ошентип эметип алабыз. Болбой эле кыйкырып кала бересиң, анан деме болуп каласың. Азыр уже көнүп деле калдык. Анан бизде негизи эле бул аял кишилерде аялдык эгоизм деген бар да, мындай бир нерсе алгыңыз келет, алтын деген, күмүш деген, анан кийимдерге да жакыныраак болобуз. Анан сизде деле ушундай нерселер болобу мындай? Ого, андайлар болот. Андайлар болот. Болгондо бул бирок аны эми муну алып бер, тигини алып бер дегичек деле бул өзү айтат. Жүр бас кийим алып берейин, жүр бас эме алып берейин деп кээде деп бас жүр боекторуң алып берейин деп баягы косметика алып берет. Кээде боенбой чыгып калсаң эмне боенгон жоксуң деп урушат, боенуп албайт белең деп. Анан дордойго барганда кийим алган экөөбүздүкү проблема, кырылышабыз, ал жерден урушабыз. Абийом чоңдой элдин баарына айтып бунун эмеси жок, размери жок деп экөөбүз кырылышып эң артына айтам, мен берип эле койчу, өзүм эле алып алайын деп көп шылдыңдайт. Азыр кызым күрө берет, мына эми папам менен эрчибеңиз, папам акчасын алып алсаңыз экөөбүз эле барып мен көрдүм деп тиги кызым келет. Ошентип бизде аял кишиники, аял кишиники эмне, бир эле жанагы той топурга барганда эле бир кийбесең, эки жакка чыкканда эле кийбесең, мындай үйдө ошол эле эмең менен эле жүрө бересиң да. Аяштарым көзүнчө эмне кичине эметким келет да, мындай ар бир аял болгондон кийин ошондой эмес го мындай. Баягы бир эле кийим менен барса ии байкуш бул деп бетиңе айтпайт, бирок мындай сөз кылышат да. Ошо баягы айтканда эмне, биз мынакей 13 жылдан бери
Кудайдын кулагы сүйүнсүн, жашап келе жатабыз. Мына 5 баланын эн атасы болдук. Эң улуу алабыз, мынакей 22'ге чыгып, азыр эмере Москвага кетти, мына жакында эле кетти, бир ай болду. Андан кийинки 2001 жылкы балам ал да кетти, ошо мама жок дегенде бир үйүбүздү бүтүрөлчү деп. Мына ошо убакка чейин жашап келдик. Келе атабыз, келе кете берели да. Квартирадан квартирага көчтүк. Бир айлап, бир айда биз бир эмес, 2'den 3'ten квартирага которчубуз. Кедечи мына мисалы бир үйгө барсаң деп карап туруп, булардын 5 баласы бар экен деп кээ бирөөлөр киргизбейт. Бирөө кээ бирөөлөр көрбөй эле берип коет. Анан мына деп жакшынакай кылып жыйнап, актап тазалап алып мына деп кирсек, кайра келип алып айтышат да, жок биз 5 бала менен албайбыз. Башка квартира издегиле деп. Анда bu кичинекей кызым кичинекей болуп ушу коляскага сүйрөп тили чыгып калган кыз да. Мынтип эмет жүргөндөн продается дом деп жазылып турат. Ошондо эле бул кызым айта берчи да. Мама, үй издеп атып эметип калдык. Продается деп жүрөт. Колубуз менен алып кире бербейли ошо жакка депчи. Ошо балдар деле тажап калды, бирок эме да жашап эле келип атабыз. Канча деген кыйынчылыкты көрдүк. Ачка болдук, ток болдук, дегенде жакшы көрүндүк, жаман көрүндүк. Эң артына айланып келип, ушу дачага келдик. Бул ахыранын үйүндө жашайбыз. Дагы Кудайдан үмүтүбүз чоң. Кудай буйруп, үйүбүз салып аткан үй жайыбыз бүтүп эметип калсак, анда да жакшы болот эле да. Баягы биз бул дачага келгенде баягы эмелин астында эмнеле? Пандемиянын астында бир жыл мурунда ушу анын астында ушундай бир байке келип ушундай кайрымдуулук сыяктуу келип биздин семьяны көрүп анда балдарым эме кичирээк эме элек болчу келип отуруп ошо чай пай ичип биздин жашап аткан жашообузду көрүп сурады да, бул эмне үйүңөрбү деп. Анан жок, үйүбүз эмес, бияка келгенибиз квартира деп эметсек, анан ушул жерде жери бар экен. 5 соток, 5 соток болсо, 5 соток мен азыр 2 сотокко деле жетпейт баягыдан. Ошону мен силерге подарка кылайынчы. Өзүңөр эптеп аракет кылып, ошону көтөрүп алгыла деп, ошо байке подарка кылып берип кеткен баягы. Эме кылыпчы. Белек катары кылыпчы. Анан алып сүйүнүп алып эметкен классташтарына сүйүнчүлөп, ой биз участка калдык, ушинтип байке келип айтып берип кетти деп. Классташтары келип алып, бирөөсү сементин чыгарып, бирөөсү немесин чыгарып, бул кирпични мусор эмелерин алып келип берип, топурактарын төгүп берип, ушу элдин эмеси менен көтөрдүк, стенкасын көтөрүп. Бир эле уста салдык эмесине. Калган бүт мындай элдин жардамы менен эметилди да. Анан сесма поясын ушу классташтары келип куюп берди, аяштарым келип куюп берди. Түнкү саат 2'ге чейин, 12'ге чейин 2 күн келип куюп беришти. Эптеп азыр тургузуп алдык, эми үстүн жапканга эмебиз жетпей атат да. Мүмкүнчүлүгүбүз жок болуп атат да. Эми баарын токтотуп коюп, ошонун үстүн жабайлы окуй кой деп чыгашташын алайлы десек, биякта балдарыбыз ачка калат. Окуп аткан балдарыбыз бар, алардын эмелери бар экен, кийим сийими бар, андай мындайлары бар деп. Эми Кудайдын буйругу болсо эми бүтүп калар. Биз дагы ал үйдө эми бүтүрүп алып туруп, Кудай буюрса көп жакшылыктарды өткөзө турган ниетибиз бар. Эми ойлогон оюбуз, тилеген тилегибиз бар. Мынакей сүйүктүү көрүүчү, тагдырдын кандай гана сыноосу болбосун, ага моюн сунуп бактылуу жашаса болот экенин бизге жана сизге көрсөтө кетти десек болот. Ал эми биз болсо коштошобуз, кийинки жакшы бир репортаждарда жолукканча аман туруңуздар.